ашып атаганат баратабыз. Нурбек Атабеков. Гүлжиген Сатбековдун кайсыларын жакшы көрөсүң, эң жакшы көргөн деген? Эми мага барыш. О, күлүп карашың, жүрөккө жагасың, сен эч кимде жоксуң. Айжан Асемовдун өзүнүн сүрөттөрү эле кызыктуу го, балдарга да. Келиңиздер, биригип бир кайырмасын алып. Сен өрдө барчы? Мелтирип асманга көрүп, мен турам бакта жөлөнтүп айтып берсиңер кайсыңар. Санага салып менин түшүмө кирдиң, садагам күнүм болуп күлмөңдөп тийгиң. Кайдасың айтчы деги асылым азыр. Жалпыңыздарга салам, ардактуу Solo Media порталынын көрүүчүлөрү. Бүгүн назарыңыздарда кайрадан эмнеге берүүсү старт алган учуру. Буга чейин биз шоу бизнес жөнүндө элдерден сурамжылоо жүргүзөр экенбиз. Бүгүн ушул кыргыз эстрада ырчыларынан элибиз кимдин ырларын көбүрөөк угат жана Instagram аркылуу кимдин баракчаларын көбүрөөк карап турат. Дал ушул суроолордун үстүндө сурамжылоо жүргүзмөкчүбүз. Анда эмесе сиздер бизден эч кайда алыстабаңыздар жана комментарий бөлүмүнө сөзсүз сиз кимдин ырларын угасыз ошону жаза кетиңиз. Кыргыз эстрада ырчыларынан ырларын угасызбы? Албетте. Кимдин ырларын эң көп угасыз жана Кыргызстанда эң мыкты ырчы деп кимди эсептейсиз эле? Эң мыкты жана татыктуу ырчы деп мен Эрлан Ындашевди айта алам. Эрлан Ындашевдин ырларын көп угасыз? Эрлан Ындашевдин ырларын көп угасыз. Кайсыларын көбүрөөк жакшы көрөсүз? Кечир мени, санага салып мени деген жана ойлой берем деген сыяктуу ырлар бар беле, ошол ырларды көп. Эрлан Ындашевдин ырларынан бир кайырмасын же бир куплетін ырдап бере аласызбы? Санага салып менин түшүмө кирдиң, садагам күнүм болуп күлмөңдөп тийгиң. Кайдасың айтчы деги асылым азыр. Калганын кадырын кечиреме кечигип билдим, эркем ай нечелем сени, эркелебеми кайрылып келчи. Азамат, сизге кол чабуулар болсун. Көрсө урматтуу достор, эл ичинде дагы билинбеген, өзүңүздөр көргөндөй, таланттуу адамдарыбыз дагы билингениңиздердей аз эмес. Илья Зандашту угабыз. Илья Зандаштын кайсыларын бир ушул ыры деп айта аласызбы? Чирип койбой деген ыры бар го. Ошону. Нурбек Атабеков. Атабековдун кайсыл ырын жакшы көрөсүз? Бардыр Эрлан. Зарлык. Зарлык, Камбаралиев жакшы көрөсүң, Кайсы ырларын билесиң? Билерим. Ырдап берчи ошо бир ыр. О, күлүп карашың, жүрөккө жагасың, сен эч кимде жоксуң, сен менде ганасың. Нурбек Атабеков. Кайсы ырын жактырасыз Атабековдун? Барын эле го. Бир ырынан кайырмасын ырдап бере аласызбы? Ырдай албайм. Мен Алтынай Нарбаеванын ырларын угап, Кайсы ырын жакшы көрөсүз? кимибизден деген ыры жагат. Мага жаштардан ким? Нурбек Атабеков, Нурлан Насип, мурункулардан Сыймык Бейшекеев, Бекбор Бийип, Салама Садыкова илгеркилерден. Гүлсена Суранчиева жагатынан кийинки дагы жаштардан жөнүнө болбогон бар ырдаган болбогон. Мелтирип асманга көрүп, мен турам бакта жөлөнтүп айтып берсиңер кайсыңар. Ошолордун ичине неметиш керек ошого, тийиз алыш керек мындай. Кыскартыш керек. Демек, кимге токтолдук? Эң мыкты Кыргызстанда ырчы деп бирөөнү айтсаңыз. Сыймык Бейшекеев. Мурунку. Сыймык Бейшекеевдин ырларынан бир ырдап бере аласызбы? Кайырмасынан. Ырга жокмун ошо. Жардам берип турабыз, келиңиз. Ырдачы. Келиңиздер, биригип бир кайырмасын алып. Сен ырдап барчы? Сенден би, же менден би кимибизден? Унтуптер барат дилибизден. Ашып атаганат баратабыз. Арзышып араң тапкан сүйүүбүздөн. Нет, не слышу. Эч кимисин укпайсыз, такыр? Андай ушул ырчы жакшы ырчы деп бир эсептеп койгон же кандай ырчы жокпу? Ну, если только услышу, то оценю музыку. А жакшы ыр экен депчи, приятно слушать деп. Нурбек Атабеков, Баястан, Омар, Нурлан Насип. Демек, ушул төртөөнүн кимисин эң мыкты деп эсептейсиз? Нурбек Атабеков. Кайсы ырын жакшы көрөсүз Атабековдун?
Сүрдөтпөчү дегендер бар го. Келиңиз ошол ырынан бир куплет ырдап бере аласызбы? Макул. Сүрдөтпөчү сезим тал жанымды, жалгыздыктан билдим го баркыңды. Бирге жүргөн кезимди сагынып, ак сүйүмгү чөп жаңырды. Азамат, келиңиз сизге кол чаап коелу. Кыргызстанда эң мыкты шедевр. Эрлан Андаштын. Кайсыл ырын жакшы көрөсүз? Эрлан Андаштын. Көп эле ырлар жагат. Жакшы, кечирмен дегендер жакшы. Ушул ырынан бир кайрымасын ырдап бере аласызбы, келиңиз? Жок. Бир куплет уялбаңыз, азыр биз көрүүчүлөрдөн сурап жүрөбүз, бар ырдап беришти, келиңиз. Санага салып мени түшүмө кирдиң, садагам күнүм болуп күнүңдө тийгин. Кайдасың айтчы деги акшыгым азыр, кадырын кечиреми кечигип билдим. Эстесем эзилеми от болуп күйөм, эх жаным кечирилгис белене күнүм. Мелек күн арадамдай жылдар өтсө да, мен сенин махаббатым баары бир сүйөм. Азамат, сиз уялбай эле чыгып туруп ырдашыңыз керек экен көрсө, сиз эмне уялып атасыз, сонун үнүңүз бар турбайбы? Гүлжигит Сатыбековдукун көп угам. Гүлжигит Сатыбеков. Гүлжигит Сатыбеков, Гүлжигит Сатыбековдун кайсыл ырын жакшы көрөсүз, эң жакшы көргөн деген? Эми мага барыш. Нурлан Насип. Нурлан Насип, кайсыл ырын жакшы көрөсүз Нурлан Насиптен? Бардын эле. Анан ырларын угасызбы? Он. Кимдин ырын угасыз көбүнчө? Мирбек Атабеков. Атабековдун кайсыл ырын жакшы көрөсүз? Бардыр Эрлан. Инстаграм бар да, азыркы учурда Инстаграм актуалдуу болуп атпайбы? Анан ырчылардын кимисинин баракчасы сизге кызыктуу, кимисинин баракчасын көбүрөөк карайсыз? Ошол жана миллиондор бар го. Мирбек Атабеков, Чолпон Талипбек, Айжан Асемова. Кыргызстанданбы? Ооба. Айжан Асемова да кимдики? Ушулардыкы го да миллионго жеткендерчи мындай жакшы немелерди чыгарып турушат го Инстаграмда. Ошолордун көбүрөөк карайм деп калсыз, эмнеси менен кызыктуу? Алар эми мисалы Атабеков болсо мындай кайрылуулар жасап, там Америкага барып. Нурлан Насип. Эмнеси менен кызыктуу анын баракчасы? Билбейм. Эми жаатта. Жеке жашоосу жагында. Жеке жашоосу эмес, өзүмдөй. Чыгармачылыгы жагат, ошон үчүн сиз баракчасын карап турасыз. Рахмат, жана саламатта туруңуз. Негизи Инстаграмдан Анжеликанын, көп эле ырчылардын Инстаграмдарын карап турам. Негизи бардыгыныкын эле карайм. Ошондо себеби эмнеде? Эмнеси менен кызыктуу ошол? Алар эми өздөрүнүн жашоонун киргизет, негизи ырчылардын жашоо бизге кызык го дейм. Ошон үчүн. Рахмат, жана саламатта туруңуз. Айжан Асемованын өзүнүн сүрөттөрү эле кызыктуу го эми. Балдарга да көп кызыгабы дейм да, ушундай эми. Ошо көбүнчө Асемова менен Кани Жент беле ошону карайм ошо. Рахмат, жана саламатта болуңуз. Инстаграмдан мага абдан кызыктуу Мирбек Атабековдун баракчасы абдан кызыктуу да, күндө карайм да. Эмне себептен? Эмнеси менен кызыктуу? Анткени Мирбек Атабеков менен жана жубайы бар эмеспи, Мерим эле ошондой кызыктуу гифтерди, кызыктуу нерселерди өткөрүп, мындай кызыктуу кылып турат да. Анан жана мындай Вайнерден болсо, жана мага Эмиль Эсеналиевдики, анан жана Красавчик Эрма деген Эрмек деген байкебиздин ошолордун баракчалары жагат да магачы. Ушуларды эле айта алам. Инстаграмдан өзүмдүн досторумду эле карап коем. Өзүмө тиешелүү. Анан сүрөт киргизип коем, видео киргизип коем болду. Андай алар кызыгып карабайт экен. Ырчылардан карабайм. Эч ким баракчасын карабайсызбы? Жок. Ошо ырчылардын Инстаграм баракчасын карабайм. Демек кызык эмес, Кызык эмес. Нурлан Насип. Эмнеси менен кызыктуу анын баракчасы? Билбейм. Эми жаатта. Жеке жашоосу жагында. Жеке жашоосу эмес, өзүмдөй. Чыгармачылыгы жагат, ошон үчүн сиз баракчасын карап турасыз. Негизи Инстаграмдан Анжеликанын, көп эле ырчылардын Инстаграмдарын карап турам. Негизи бардыгыныкын эле карайм. Ошондо себеби эмнеде? Эмнеси менен кызыктуу ошол? Алар эми өздөрүнүн жашоонун киргизет, негизи ырчылардын жашоо бизге кызык го дейм. Ошон үчүн.
Мынакей ардактуу көрүүчүлөр, биз шаар тургундарынан кыргыз эстрада ырчыларынан кимдердин ырларын көбүрөөк угат, деги эле кимди мыкты ырчы деп эсептейт экенин сурамжылоо жүргүзүп көрдүк. Көрсө биздин ырчылардын ырларын жаттап, аларды жогорку деңгээлде аткарып бере ала турган таланттуу адамдарыбыз аз эмес экенине дагы өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Сиздер дагы сөзсүз түрдө кайсыл ырчынын ырларын жакшы көрөсүз, аны комментарий бөлүмүнө жаза кетиңиздер. Сиздер үчүн комментарий бөлүмү ачык. Кызматыңыздарда Сулуу медиа порталынан мен Алиман Эсенкалык болдум. Кийинки көрүшкөнгө чейин саламатта туруңуздар.